Эми Камчыбек Кыдыршаевич бул катардагы эле жөнөкөй кызматкер эмес. Ал киши мамлекеттин ошол бүт Садыр Нургожоевичтин президенттиги убагында жасаган жумуштардын баарын экөө чогуу көтөрдү. Болгондо дагы Камчыбек Кыдыршаевич эң оор учурларда жоопкерчиликти мойнуна алды. Могу каралар дүйнөсү менен күрөшүүдөгү, анан могу чек ара маселесин чечүүдө эчтекеден корккон жок. Жоопкерчиликти толук кандуу моюнга алып, коркпостон туруп, ошонун тиги аткарылышына түздөн түз салымы болду да. Муну жалпы кыргыз эли билет, жалпы кыргыз эли көрүп турат. Ушу Кыргызстандагы тартипти сактоого тикеден тике Камчыбектин салымы бар. Караларга күрөшү бизден башталып, анан Казакстан үйрөндү, анан Өзбекстан үйрөндү, анан кийин Россия үйрөнүп атат. Бул ошонун салымы. Камчыбек Кыдыршаевич баарын жол жолуна, ордуна коюп, колунан келишинче, ден соолугуна карабастан иштеп берди да. Анан мен айтат элем Камчыбек Кыдыршаевичке, учурдан пайдаланып, урматтуу генералыбыз, ошол ден соолук тилейт элем. Эң башында адамга эмне биринчи байлык? Ден соолук. Кудай буюрса, саясатта дагы элге кызмат кыла турган күндөрү көп деп ойлойм. Кудай буюрса, дагы эл күтүп атат, элге дагы кызматыңызды кылып, билген ушуга топтогон тажрыйбасын элге жумшайт деп ойлойм. 5 жылда мындай оңдоо берет деген эч жерде жок болчу. Камчынын бир эле бу эмес, чек аралар боюнча, башкалар боюнча баар жогун келтирип, бүт баардыгын иретке салган маалдарда кийин мынандай болсо, любой адамдын ичи ачышат. Анткени ушу генерал полковнигибизди азыр деле ушу жүрөгүбүз менен каалап эле турабыз. Эми кыргыз эли менен бирге баарыбыз эле ошо.